Албетте, мен катышып олтурдум. 3 адвокат тең, 6 дооматтын ар бирине айкындап көрсөтүп атышты. Бүт нерселер боюнча. А прокурор болсо, мурдакыдай эле биз муну караганбыз, бул туура эмес, анан муну биз мурда неме кылганбыз деп ушундай айтты. Бул жагынан менин оюмча прокуратуранын табияты ушундай да. Прокуратуранын табияты мыйзамдуулукту сактоо, мыйзамдуулукту коргоо. Анан ошону кандайдыр эмелерди баягы өзүндө чес мундира деп билбейм кандай экенин. Мен да ошол прокуратура ошондой айыптарды четке кагып атты ар бир позиция боюнча. Анан ой кеткен, бул баягы эле Атамбаев кетсе да Атамбаевдин жолу менен кетет окшойбуз го деп. Бирок соттор, соттордун жана сот процессинде мурда соттор башын жерге салып эле эчтекени укпай эле күбөлөрдүн да сөзүн укпай эле эме кылбай эле отуруш. Азыр кичине живой неме болушуп, адвокаттарга сөз неме кылып тигини сурап бир немелерди тактап, анан кийин жанагы кеңешчи бөлмөдөн келгенден кийин немени окуганы ошол жерде отургандарды, сыртта угуп тургандардын баардыгына өтө чоң овация, кол чабуулар менен болду да. Бул жагынан айтканда, жана сен айткандай Атамбаев камалат дагы немеде жатат, а мен болсо кол чабуулар менен сыртка чыгамын дегени Текебаевдикке туура келип атат да.